Илгери тамырчылар кармап туруп эле, тамырды кармап туруп эле, ысыктап кетипсиң деп туруп, суукка отургузуп койгон. Ушуну мен азыр мындай түшүндүм да: кандын ичинде микроорганизмдер көбөйүп кеткенде, алар кандын ичинде жейт да, кандын ичинде бизге кете турган витаминдерди жейт, калий палий болобу, башка микроэлементтер болобу, белок, углевод, ошолорду жейт дагы, кайра эле кандын ичине чыгарат керек нерсесин. Ошондо кандын ичи булганып баштайт, ысык болуп кетет деген сөз да. Анан кийин тамырчылар айткан деген: сенин деген, сен ысыкчан болуп кетипсиң деп туруп, 40 күн ритм өзгөрөт да. 40 күн ошол адамды сууга отургузуп койгон да. А 40 күн сен тамак бербей койсоң, каныңдын ичинде эле барып өлүп калат да. Көрдүңбү, мына каяктан булар 40 күн сууга отургузган. 40 күн сууга отургузуу деген сөз: 40 күн бир да белок, углевод, жир бербей койдуң, баягы каныңдын ичинде жүгүрүп жүргөн микроорганизмдер, жей турган эчтеке жок, өздөрү өлүп, суу менен кошо эле сыртка чыгып, кан тазаланган. Адамда 5 литр кан тазаланган. А сууп кеткендечи, суугуң ачып кетти? Сууга ашып кеткенде алар, наоборот, чучук жедирген, эт жедирген, күчтүүрөөк тамак ичирген. Сууктап кетти деген сөз: организмдеги бизде микроорганизмдер эки түрдүү болот да, керектүү, керексиздер. Керектүүлөр азайып кетет. Керектүүлөр азайып кеткенде, наоборот, ошону бериш керек болуп калат. Пробиотик деп коет, пробиотик деп коет. Ошолорду, наоборот, бериш керек. Значит, наоборот, ысыкташ керек. Кыргыз, наоборот, куйрукту сордурган, чучукту жедирген, жылкынын этин жедирген, койдун шорпосун ичирген. Көрдүңөрбү, наоборот, керектүү нерсени берген кыргыз. Бирок сууктап кеткен адамдар азыраак да, 10%, а 90% эле адамдар ысыкчан болуп кетишет. Эми жанагы сары май менен озанткан жөнүндө да айтып жүрөсүз. Сары май менен. Эмне үчүн сары май менен озанткан? Сары май, эң биринчиден, мунун мында деген витаминдери көп: А, Д, Е, К деген, анан омега-3, омега-6 деген май кислоталары көп да. Биринчиден, бул организмге керектүү неме, азык. Бирок ошол эле мезгилде кыргыздар бала төрөлгөндө эле колду ушундай же мына указательный, же мына немени, ушундай сары майды алып туруп эле, баланын оозуна, төрөлүп чыгып, жиндик кыркылган балага эле сары майды оозанткан да. Сары май оозантканда эле баягы бала 9 ай эненин ичинде жатат да. Эненин ичинде жатып, өт пока куя элек да. А буяка төрөлгөндөн кийин ал уже өттөр иштеш керек. Ошону иштетиш үчүн кыргыздар сары майды салган оозуна. Мына оозуна оозантканда мээ кабар берет: «Өт, — дейт, — сен азыр иштеп башта, — дейт, — өт, уйку безөкөңөр иштеп баштагыла», — деген. Биринчи өт куюлганда, ошол өт адамдын ичегисиндеги 9 ай апасынын ичинде жаткан биринчи заңды, мекония деп коет, биринчи заң менен кошо апа менен баланын ортосунда киндик аркылуу энеден өткөн микробдор да ичегиде жатат да. Ошол биринчи заң менен энеден өткөн микроорганизмдин баардыгын сары майды оозго салуу менен өттү иштетип, өт куюлганда эле бул уулуу зат болот. Өтчү мына микроорганизмдер үчүн уулуу зат болот дагы, ошол микроорганизмдерди дагы и биринчи заңды дагы тазалап алып чыгып кеткен үчүн баланын ичи көпкөн эмес. Азыр биз ошо сары май озантпаган үчүн биринчи заң кетпейт, микроорганизм балада калып калды. 3 айга чейин өт кабар жок, иште деген сары май жок да, кабар жок. 3 айга чейин өт жакшы куйбастан, баланын өт дагы, уйку без да жакшы куйбастан, баланын ичи көп, колика болуп, 3 айга чейин чыңырып жата берет. Анан үчүнчү айга барганда, анан баягы, анан мынтип өтү менен уйку без иштеп баштагандан кийин гана коликасы кетет. Азыр кандай гинекологияда жанагы күйөөсүн кошо жаткырып төрөткө, анан кийин анысы чыгып, анан жанында поддержка бердик, окуй деп, ошентип эле ызы болуп атышат го. Ошол туурабы, туура эмеспи? Мен, мисалы, буга чындыгында кошула албайм. Эми башында, эми баягы кайсы профессор эмнени ойлоп тапса эле, эми ошону алдыга коюп, анан ошону өркүндөткөнгө аракет кылып атпайбы, окуй деп ушундай. Күйөөсү кошо төрөсө, поддержка экен деп. Мен лично, мен, например, как мусулман катары мен мындай туура көрбөйм. Аял киши деген өзүнчө төрөш керек. Илгери аял кишини аял киши төрөткөн, аял киши киндигин кырккан. Эми мен, мисалы, буга кошула албайм.